Саламатсыңарбы? Биз азыр күнөс канада турабыз. Пасынковать дегенди үйрөндүм. Өткөндө пасынковать кылып атканмын. Пасынок деген сөз өгөй бала деген сөз түшүндүрөт эле, өгөй шактар окшойт деп түшүнүп калдым да. Астынан пасынковать кылып атам, бирок үстү жагынан 60 сантиметр, 80 сантиметр өйдө дагы чыгып атат да, шактары мындай болуп. Ушуну да алышым керекпи же жөн коюшум керекпи? Мына да чыгып атат. Мынакей. Ушуну эмне кылышым керек? Насиптен сурадым эле да. Ошо билгендер айтып койсоңор. Мынан дагы чыгып атат да. Мында басмак. Астындагы пасынковать кылганбыз. Үстүнөн да чыгып атат. Мынакей да үстүндө. Чыгат дагы. Чыкканда эле мөмөсү бар болуп чыгып атат да. Эми бул жалко болуп атат мындайча айтканда. Ушуну алыш керекпи, албаш керекпи? Ошондой менде суроо бар эле да. Негизинен башка оору сыркоосу жок эле болуп атат. Өткөндө кичине ак майда ак көпөлөктөр учуп атты эле. Аларды маспилан деген дары чачып койдук.